Урматтуу премьер министр, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, урматтуу коллегалар! Мен бул жака чыгып сүйлөшүмдүн себеби, биринчиден, мен рахмат айтыш коюш керек. Биздин фракциянын лидерин атайын убагын сурап алдым. Себеп дегенде, урматтуу премьер министр, мен сиздин отчетуңузду көргөндө, маданият жөнүндө 49-баракта көрүнүп турат, болгону алты сап гана сөз жазылыптыр. Алты сап бир багытка, маданият багытында. Ошо менен катар мен бир нерсе айткым келет. Мына, Англиянын алтын доору деп аталган убакта королева Елизавета Биринчинин эң биринчи анын эмгеги деп ошол жылдары, ошол убакта Шекспир, Марло же Бекон чыккан деп айтышат да тарыхта. Биз деле тарыхта калбайбыз өзү негизи. Тарыхта калса калат элек го. Мына, беш алты президент болду, 25-30 премьер министр болду, 2000, 3000ге жакын депутат болду. Ушул убакта кимиси канчалык тарыхта калып атат? Биз эмне үчүн башка жака барганда, эгер ошондо ошолор барктуу болсо, анда ошолорду ээрчитип барбайлыбы? Эмне үчүн биз анда маданияттын, инсандардын этегине жабышып жүрөбүз? Эмне үчүн биз башка жака, биз ошолор менен мактанабыз, ошолор менен сыймыктанабыз? Ойлонуп көрөлү да. Биз өзүнчө мамлекет дейбиз. Мына, чындыгын айталычы, кечээ күнү Баткенге бир алтымыш сакалчан келди эле, эмне болдук? Лейлек анклавда калганы туру. 25 жылдан бери мага айтып жатышат билген кишилер, 18 километр өтүүчү жерибиз кыскарып олтуруп, 2,5 километр болуп калыптыр. Эртең ал жерди тажиктер тосуп койсо, эмне болду? Лейлек эли менен кошо айтышалыбы? Эмне болуп атабыз? Эртең башка жаныбыздагы кошуналар жөн эле сельсоветине эле жиберип койсо, мүмкүн, Кыргызстан жок болуп кетиши мүмкүн. А Кыргызстанды кыргыз кылып сактай турган эң биринчи өзөгү — жери жана тили жана маданияты да. Урматтуу коллегалар, урматтуу өкмөт, анан ошол жерге алты сап жазып, аны кыскартып бердим мен, эки сап эле кылса болот экен. Ошондо эки сап жазып отурасыңарбы маданият боюнча? Эртең мына биз кетебиз баарыбыз, парламент, жаңы депутаттар келет. Ошондо кимдин аты калат? Бүгүнкү күндөгү кимдин атын ата алабыз? Чыңгыз Айтматовдой, Төлөгөн Касымбековдой, Мукай Эребаевдей, Таттыбүбү Турсунбаевдай, Төлөмүш Океевдей, Болот Шамшиевдей кимдин атын атайбыз? Бүгүнкү күндүн 25 жыл биз эркиндикте жашаганда кимди чыгара алдык? Кайсы маданияттын атын ата алабыз биз, кайсы инсандын атын? Мына ушул биз бийликте турганда, биз парламентте, өкмөттө жүргөндө, биз ушундай жаштарды өстүрдүк эл аралык маанидеги деп кимдин? Менин оюмча, эч кимдин атын атай албайбыз. Биз 25 жылдан бери үч гана нерсени абдан жакшы аткарып келе жатабыз. Бул президентти шайлоо, премьер министрди шайлоо жана парламентти шайлоо. Руханий багытта эмне кыла алдык? Эмне жылыштар болду? Чыңгыз Айтматов менен Алыкул Осмоновдун мекенинде бир жазуучубуз жок. Бүгүнкү күндө ооз кала турган бир акыныбыз жок, бир театр жылдызы жок. Муратбек Рыскуловдун мекенинде карап көрсөңүз акыбалын. Ушул жазуучуларды өстүрүш болгону эле, ошол жазуучуларга бир 15 миллион, 20 миллион карап коюш керек го. Болгону 38 миллионду, 18 миллион долларга ТЭЦтин мунарасын талкаладыбыз. Мындан кийин ошондой жумуш болсо, бизге эле айткылачы, маданиятчыларга. Ошондой 18 миллиондук жумушту биз эле барып күрөк, лом менен иштеп берели. Мындан кийин ошол акчаны маданиятка эле которуп койгулачы. Анан 11-20 миллионду жазуучуларга, киночуларга, театрга же опера балетке котороюн десе, сиздин өкмөт башчыларыңыз чыгат, өкмөттөр чыгат: «Жок, муну кыла албайбыз, бул жерде мындай экономика». Эмне болгон экономика? Эгер биз 1%тен 1,5% ашырбай келе жатсак, ушул дагы экономикабы? Бул кандай болот маданият деген? Эгер силер өзүңөрдүн отчетуңарда болгону алты сап менен ушул маданиятка көңүл буруп келе жатсаңар, кандай болот биздин анда жашоо, кандай болот келечек, кандай болот? Эмне деп айтабыз, эмне менен барабыз биз? Мен сизге бир мисал айтып коеюн. Мына, Айтыш фондун көтөрүп жүргөндө, мына, биздин кошуналар казактар, алар бир топ байлыгы бар, бир топ мыкты. Экономикасы алдыга кеткен. Ошонун бир акыны менен Элмирбек Иманалиев айтышып атканда, анын акыны мынтип айтып атат: «Жерибизден атып чыгып мунайыбыз, берип жатыр бизге да кудайыбыз», — деп ырдаса, Элмирбек Иманалиев төрт сап менен жооп кайтарды: «Талааны берген казакка мунайга жакын болсун деп, тоону берген кыргызга кудайга жакын болсун деп, талааны берген казакка темирге жакын болсун деп, тоону берген кыргызга теңирге жакын болсун» деп. Ушул төрт сап үчүн эле эстелик койсо болот ошол кишигечи, ушул төрт сап үчүн эле. Анткени эң биринчи элдин деми керек, элдин руху керек, элдин духу керек. Духу болбосо, Александр Македонский азгантай гана аскери менен дүйнөнүн жарымын база болмок эмес. Канчалаган империянын талкан ташын чыгарып, Ферганага чейин кирип келген духу болгон үчүн. А биз эмне кылып атабыз? Элдин духун көтөрө турган, рухун көтөрө турган руханий инсандардын бирөөнүн атын ата албай, баардыгын акчаны аяп, керек болсо азгантай отчетубузда дагы ошону көрсөтө албай келип атсак, бул кандай мамлекет, өнүгүш болот? Каяка барабыз анда? Анда жанагы президенттер канча жолу болгон, анда жанагы парламент 2000, 3000 киши, анда өкмөт башчылары 30 жолу болгон, эмнеге кереги бар негизи? Эгер биз мамлекеттин өзөгү болгон тилибизге, маданиятыбызга көңүл бура албасак, руханий инсандарга көңүл бура албасак, алардын чекесин сала албасак, аларга жакшы сөз айта албасак, аларга бир өбөк жөлөк болуп бербесек, анда бул кандай мамлекет? Анан отчет жазганда жетимдердей кылып туруп, монтип алты сап жазып келсек. Мына бул жерде отурат, бул жерде министрлерди карасаңыз, бул жерде да маданият министри жетимдей эле отуруш керек. Маданият министрин дайыма жетимдей кылып, силер бүт министерствону алып бүтүп, таможняны, финансаны, МВДны, баардыгын, майруу, паракорлуу министрлердин баарын алып бүтүп, анан аягында маданият министрин жетимдей, итке сөөк ыргыткандай кылып туруп ыргытып коесуңар. Жагаппы? Өсөм деген мамлекет маданияттан баштайт. Өсөм деген маданият руханий инсандардан баштайт. Өсөм деген мамлекет асыл сөздү, бийик ойду ойлойт эң биринчи. Ошондо мамлекет өсөт, ошондо мамлекет күчүнө кирет. Ошондо андай жерде уурулук болбойт. Андай жерде өкмөттүн арасында болуп туруп, зам министр болуп туруп, коррупцияга барбайт андай мамлекет. Мына сиздин өкмөтүндө баргандай болуп. Мүмкүн, биз ошону түшүнбөгөндүктөн ошол коррупциялар болуп атыр. Ошону түшүнбөгөндүктөн биз эки эсе, үч эсе кымбат, уялбай элдин атынан карыз алып туруп жолдорду салып атабыз. Ошону биздин урпактар төлөйт. Дагы бир жолу айтам: эгерде биз маданиятты өстүрбөсөк, эгерде биз тилге көңүл бөлбөсөк, эгерде биз келечекти ойлобой турган болсок, андай мамлекеттин келечеги жок. Урматтуу премьер министр мырза, мен сизге абдан суранам, маданиятка көңүл болуңуз. Болбосо биз келишкис оппозицияга айланам мен сизге. Рахмат.